Ассалам алейкум, урматтуу бир туугандар! Бүгүнкү сөз ошо эр жүрөк, арстан жүрөк, мындай бүркүттөр жөнүндө, көк жалдар жөнүндө болмокчу, ошо Баткен эли жөнүндөчү. Эми кандай десем, мына биз барып келдик, кудайга шүгүр, альхамдулиллах, аман эсен барып келдик. Ошо Баткен эли жөнүндө айта кетмекчимин. Андай элди, андай духовистый элди мен көрө элекмин да. Көрсө, Баткен эли мындай мактана бербейт экен да. Ошон үчүн биз билбейт экенбиз да. Ошол жерде жашап, мына ошол жерде жашап, ошончонун баарын көрүп, ошол жерге ысык суугуна чыдап жүргөн элге мына терең таазим да. Биз айта берет экенбиз, биз бияктагылар жүргөндөр мактана берет экенбиз: «О, мен жактагылар моундай жашайт, мындай, тигиндей», — депчи. Бирок аякта жашагандар действительно мындай духовистый экен да. Мындай айткандачы, баа бериш керек чындапчы. Биз Баткен элине дух берип барган, барып, биз Баткен эли, наоборот, бизге дух берип койду да. Мындай айтканда, местныйларчы. Бизде мына митингге чыгып алып эле, мына митингге чыгып алып эле, «Мен митингде жүргөм», тигүү деп мактана беребиз. Аякта согушта жүрөт Тажикстан. 2 жыл ошол жакта даярданып, 2 жыл даярданып, ушу набег, залет, эмеге, налеткочу 2 жыл даярданып, ошол жерде мына мындай айтканда, жана Арка, Максат айылы деген кичинекей эле айылдар, ошол жеринде чоң килтейген мындай шаар бар, экинчи по величине город Душанбе деген Худжанд. Ошол жерде мындай кичинекей эле айылдар бар. Ошо айылдын тургундары эле ошол жерге бой берип койду ошолоргочу. Канча бир солдаттын башын жей берди. Мындай айтканда, эл эле, карапайым эл эле, мындай айткандачы, армия киргизишкен жок. Эл эле ошол жерде кетмен күрөөн көтөрүп алып эле, ошол жерде ошолорго бой берип койду. Мындай айтканда, ошого сүйүнүп атышат тигилерчи: «Мына Кыргызстанга кирип келдик», тигүү депчи. Эми ошол элди мындай ойлонуп кое бергиле да. Башка мына региондордон, мына могу жерде жети областтан чогулган жигиттер отурабыз, бирок аларга действительно баа беришибиз керек экен да. Мындай чыныгы эр жүрөк, көк жалдар ошол жакта жашайт экен. Мындай аялынан баштап алар. Мына бизде мындай да, дүйнөгө кирип кеткенбиз, машина чийип алсак эле мындай переживать этет. Алар мындай үйүн, машинасы, уюн өрттөнүп кетип, уйларын айдап кетсе деле, мындай садака кылып коет экен. Мындай жүрөгүнөнчү мындай эле чечим чыгарып коет экен. Мен андайды мындай биринчи жолу көрүшүм. Намазын окушат экен көп, 80% Кыргызстанда аалымдар ошо Баткенден болуш керек. Мына намазын окуйт, жумушун кылат. Үйлөрүн көрсөң, үйлөрү баары, огороддорун көрсөң, огороддор эми биздикиндей чөбөзүп, жүдөп кеткен эмес, мына аккуратный, бүт баары терилген, бактары мындай как будто уровень менен тиккендей да. А бизде андай эмес. Мына чыныгы тың адам, чыныгы тың мындай эр жүрөктөр көрсө, баткендиктер, ошолордон биз үлгү алышыбыз керек экен. Намазын окушат, мына кыздары кечөөгө 5тен кийин чыкпайт экен, эркектери намаз окуйт экен, намаз окуганда да бекем окуйт экен. Анан бизде мындай го: «Мен үйүмөн көчүшүм керек өйдө жакты көрсө». Эмнеге дегенде, биякта мындай түтүн дейбиз го. Аларда согуш болуп атса да көчпөйт экен, анткени биз, «Мен көчүп кетсем, бул жер башка бир мамлекетке өтүп кетет», — деп көчпөйт экен. Ошолордун духун ойлоп кое бергиле. Мына биз өзүбүз деле айтып берели. Мына биз командабыз менен бардык. Мына барып, түндө мына ошо головнойдо, мына эң горячий бой болот деп атканда, мына бардык да. Ошо түнү барып, бой болот, мына бүт эме, эме Варухка кирген атат, мына Варухка мына тепселеп атат дегенде, түндө өтүп, ошо местныйлар айтып атканда эле: «Мына, жигиттер, эгер моундай эметсеңер, чуркасаңар, зигзаг чурка, анан асманды карагыла, асмандан кызыл болуп күйүп күйүп келет», — дегенде эле ошол жерден көбүн уже. Жок, окуя айтып бергенине карасаң, окуя айтып бергенине вообще повод бербейт го алар. Мына жөнөкөй эле айтып берип койгондой: «Келчи». Эки бала менен уруша кетет. Экөө урушканда эле айтып берип коет экен. Мындайчы, биз үчүн эки бала урушуп кеткенде эле айтып берет экен. Мындайчы, аякта болбосо, мындай бир эле туура эмес болсо болду, өлүм. Бирок ошону жөн эле айтып берип, ошого биз мындай баа бердик. Мындай эки бала менен калтырса кетип уруша кетебиз го, ошондой эле экен. А кээ бирөө мынча суу көтөрүп барат, тиякта согушуп калса дегенде, «Азыр суумду тыштай калайын, азыр барып мушташам» дегендей. Аялдар экен. Эй, духун аны барып көрүш керек да, миң жолу сүйлөгөндөн бир жолу көргөн артык. Мына Бишкектен кыргыз эли, ошон үчүн биргели. Бишкектен жете алабыз. Бишкектен мына бардык. Мына Бишкектен барганда, Бишкектен барыш, чечим чыгарыш — бул уже эле бир эрдик да. А Баткенге барып, Баткенден постко чейин барыш — бул башкача эрдик. А посттон дальше өтүш, мына сөз ээсин табат дейт. Көп эле мына баткендиктер өздөрү деле билет экен. Келип эле Баткен немеге келип, аякта Новиковдор деле жүрдү центриндечи. Новиков тиги постко чейин келип, сүрөткө түшүп алып, акырын жылып кетип атты дейт. Мындайчы, тияка барып, жана местныйлар айтканда, кудайга ишенбеген атеисттер кудай деп берип атты. Ошону силер элестетип койгула эле, кандай мындай духовистый адамдар жашайт ал жактачы. Анан ал жакта жанагынтип местныйлар: «Эй, үстүңөрдөн мына кызыл учуп келсе, бул граната менен учуп келсе, таркап бергиле, эч жолу тоону көздөй чуркагыла, ал мына Кыргызстан жак», — дегенде эле уже сен токтойт экенсиң, бүт жашооңду мына көз алдыңан өтүп кетет экен, мындай дүйнөңү унутуп калат экенсиң, мына машина сашина бүт эчтекенин кереги жок болуп калат экен. Эми алардын кандай мындай духуна баа бериш керек да. Анан могу сценаристтерге, кино тарткандарга, клип тарткандарга, анан блогерлерге кайрылып кетмекмин. Мындай баткендиктер постоянно бир башкача, бир мындай, билбейм, башкача кылып эле мына худулдар көрсөтө бересиңер да. Баткендиктерге биз мондай бир дамы тырмагына татыбайт экенбиз, эркекче айткандачы, мындай Эң башкысы. Мойнубузга алышыбыз керек. Ошо эл мындай духовистый ошол жерде турат, ошол жерде жашап атат. Анан биз бир митингдерге барып, көкүрөк чабабыз, мондай должность берип кой мага, мен тигүү, мен митингде болгом депчи. Мына согуштан бир да кыңк кетпей 30 жылдан бери жашап келатат. Алар билет экен, согуш болот экен, бирок ошол жерде жашайт экен. Бала чакасы менен алып кетип калса болот эле, кой, биз башка жака эле жашайбыз деп, бирок аны кылбай, бул ата бабаларыбыздын жерибиз дейт. Эми мен Мухаммед деген бир бала менен тааныштым, 23 жашта экен, жүзү нур, намаз окуп, мына намаз окуп, орозосун кармап атыптыр. Ошол бала айтат: мен, дейт, бияктан бизге кетип калышка намыс жол бербейт дейт. 23 жашта бала ошентип мага айтып атат: биз намыс бербейт дейт, кулуңдулук болот экен, намысыбыз жол бербейт дейт. Биз апаларыбызды, аялдарыбызды араң мындай чыгарабыз дейт, барып эвакуация кылалы деп. Анан жана түндө аркадан машиналар кетип атты го тоону көздөй. Алар качкан жок, алар бала чакасын кое, барып аман эсен тиякта туруп тургула, биз азыр келебиз деп, эркектери ушундай настрой менен жүрдү. Эми ошон үчүн баткендиктер, могу айтып атам мен, бир эме калып калган да, бир кандай десем, туура эмес ой. Могу эмелер, кинематографтар, тигулар туура эмес ойдо мондай стереотип деп коет, стереотип. Андай эмес, стереотипке эметпейли, постоянно биримдикте бололу, туугандар. Мындан нары мен айта кетмекчимин, трайбализмди жоготолу. Ошо хейти, эй, үйдө жатып айтып коюш кыйын, үйдө жатып айтып кое берет экенсиң, мындай, мындай, мондай жеңил, бирок ошол жакта хейтерлерге дагы бир жерде кошумча айта кетчү: хейтерлер, силерди по-любому жоготобуз. Айтып коеюн, эй, биз жоготпосок, Алла жоготот. Силер бузуп атасыңар мамлекетти, мамлекетке чабыштырып. Эркекче айтып атам мен силергечи. Бир сүрөтүңөргө кирсем, эчтекеңер жок, оозуңарды чоюп отурасыңар. Анан көрө албастыктар, эй, кыргыз элим, көрө албастыкты тыялы, биригели, биригели. Анан биз тиги мушташта жүрсөк, барып эми мушташып салдык, талкалап салдык деген эмес, барып өзүм ал акыбалды сураша эле кандай. Барып ушул жерде жүрсөк, биякта революция кылып ийипсиңер, эй. Ошол жакта ким эме себепкер ошол жака эме уюштурганга, айтып коеюн, кармаласаңар дагы, өзүңөр жооп бересиңер ары кармалбасаңар. Чыккынчылар. Чыккынчылар силер. Чыккынчылар, силер өлгөнгө кылдыңар ошол жактачы, ошол жакта чыккынчылык кылдыңар силерчи, пайдаланып, силердин оюңар кресло эле экен мындай айткандачы. Эми мына бизге, мына ачык айкын балдар менен эметебиз, бизге саясат сасыктын кереги да жок мындай ачык айткандачы. Бизге жетиштүү го дагы эле. Жүрөбүз, бизге альхамдулиллах, бизге жетиштүү, мындай Алла бизге жетиштүү. Мына ошон үчүн Баткен, мына баткендик туугандар дайыма урматтайлы, кайсы жерге барбасын мындай сыйлайлы баткендиктердичи. Эки колдо учурашабызбы, чай беребизби, сыйлайбызбы, сыйлашыбыз керек экен, кадырын билишибиз керек экен. Ушуга чейин кадырын билбей жүрүптүрбүз мындай эркекче эле айткандачы. Жана жерден гранатомет, вертолет болуп атканда да ошол жерде турушту ошо элчи, эри жүрөк экен действительно мындай. Самый главный, кыргыз элим, баткендик эле эмес, бирок бияк баткендик кыргыз элим жөнүндө сөз болуп атпайбы, макташ керек. Анан самый главный, жүрөгүбүздү тарлайлы, болуп, точкасы, кыргыз элим, биригели, баары жакшы болот, иншалла. Жете алабыз биримдик алга.